Саламатсыздарбы, урматтуу энелер, апалар, кыздар! Мен силерди 8-март менен чын жүрөктөн куттуктайм. Силерге узун өмүр жана ар дайым күлүп жайнап турганыңарды каалайм. Апа, 8-март менен куттуктайм. Долго живи, не болей, не старей. Мен апамды аябай жакшы көрөм, андан баалуу эч ким жок. Мен апамды аябай сүйөм. Майрамыңыз менен, апа! Мен болсо бүтүндөй мугалимдерди, апаларды, кыздарды 8-март менен куттуктайм. Өмүрү узун болсун, жумуштарына ийгилик болсун. Апа, мен сизди куттуктайм 8-март майрамыңыз менен. Көп жашаңыз, оорубаңыз, эки дүйнө бактылуу болуңуз. Апа, келе жаткан 8-март менен куттуктайм. Узун өмүр, жакшы жашаңыз, жакшы маанай менен жүрүңүз. Апа, сиз мени өстүргөн үчүн, баккан үчүн, мага мээримиңизди төккөн үчүн сизге чоң рахмат айтам. Сизди 8-мартыңыз менен куттуктайм. Саламатсыздарбы, энелер, апалар жана кыздар! Силерди чын жүрөктөн 8-март менен куттуктайм. Апа, эжелер, мугалимдер, мен силерди баардыгыңарды келе жаткан 8-мартыңар менен куттуктайм. Мен силерге ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Апа, сиз дүйнөдөгү эң сонун апа болосуз. Мугалим. Сиздерди 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Эже, эжекелер, апа, мен сиздерди абдан жакшы көрөм. Апа, мен сизди 8-март менен куттуктайм. Арке эже менен Альфаны, Алияны деле куттуктайм. Мен сизге узун өмүр, анан дайыма сулуу болуп жүрүңүз. Биз сизди жакшы көрөбүз. 8-март менен, апа, сизди куттуктаймын. Апалар күнүң менен. Сизди абдан жакшы көрөмүн. Атам менен көп чогуу жашаңыздар, ден соолук болсун, бактылуу болуңуз, мээримдүү. Бар сиздерде баары жакшы болсун. Мен сизди 8-март менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз, оорубаңыз. Саламатсызбы, апа! Мен сизди жакшы көрөм. Сиздин өмүрүңүз узун болсун, эч качан оорубаң, азыр бактылуу болуң азыркыдай. Урматтуу апалар, мен силерди майрамыңар менен куттуктайм. Келечекте силерге көп ийгиликтерди каалайм. Майрамыңыздар менен! Мен сизди абдан жакшы көрөм. Сиз эң кымбат, эң сүйүктүү, абдан мээримдүү адамсыз. Сиз менен сыймыктанам. Сиз мени ар дайым колдойсуз. Ал үчүн ыраазымын. Мен дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Өмүрүңүз узун болсун. Привет, мам, с 8 марта. Тебя поздравляю. Хочу, чтобы ты жила долго. Было чистое веселье. Не хочу, чтобы ты исчезала. Оставайтесь со мной. Апа, мен сизди 8-март менен куттуктайм. Мен сизди аябай жакшы көрөм. Сизди апам болгондон мен аябай бактылуумун. Мен сиз менен сыймыктанам. Күнүңүз менен жана келе жаткан 8-март менен куттуктайм. Сиз ар бир күнүңүздү мен менен өткөрдүңүз. Ошон үчүн сиз узун өмүр, ошол өмүрдү дагы бактылуу, ыймандуу жашаңыз. Ушинтип сиз менин балдарымды көрүңүз. Апа, 8-март менен куттуктайм сизди. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз жакшы болсун, көп жашаңыз. Ар кандай жакта, знаменитый жактарга алып барам сизди. Чоң жакшы агам. Апа, мен сизди 8-март менен куттуктаймын. Мен сизди абдан жакшы көрөмүн. Сиз мээримдүү, сулуу, акылдуу, Апамсыз. Сизди Аллах сактасын. Апа, сизди майрамыңыз менен куттуктайм. Сизге узун өмүр, чын ден соолук, жашоодогу ийгиликтерди каалайм. Сиз мага абдан кымбатсыз. Мен сизди жакшы көрөм. Урматтуу апалар жана эжелер, 8-март майрамыңыздар менен! Аллахым эки дүйнө.